Administratifte kaymaktık tüzülüştü reforma jasoo менен региондор дөнүктүрүүгө жол ачылат. Деги эле аймактар дөнүктүрүү боюнча канча мезгилден бери сөз болуп, канча суулар акты, канча мезгил өттү биз эмнеге жетише алдык деген ой жаралат. Өлкөнү башкарып келген мамлекеттик чиновниктерден тартып, коомдук ишмерлер, саясатчылар, агрардык секторда иштеп келишкен адистер, ал тургай райондук жана айыл аймактарында иштеп келишкен жетекчилердин бул багытта айтып келген сунуштары арбын. Ошол сунуштар, өзөктүү талкуулар, конструктивдүү ой-пикирлер азыр дагы актуалдуу. Саламатсыздарбы, эфирде саясий багыттагы ой-өзөк программасы. Кыргыз Республикасынын президенти бул олуттуу маселени камтыган Кыргыз Республикасынын административдик аймактык түзүлүшүн өркүндөтүү жана региондорду өнүктүрүү боюнча андан аркы чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул жарлыктын маңызы өлкөбүздүн административдик аймактык түзүлүшүн андан ары өркүндөтүү маанисине көңүл бурсак, ушул мезгилге чейин административдик аймактарды башкаруунун жолу жана туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылууда материалдык, финансылык ресурстардын натыйжалуу пайдалануу, региондордо калкка көрсөтүлүүчү мамлекеттик социалдык тейлөө кызматтарынын жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жогорулатуу максатын көздөйт. Ушул багытта аймактарда аткарылып жаткан иш-чаралардын бүгүнкү абалы жана алдыга койгон өзөктүү максаттарды ишке ашырып, кайсы багыттар боюнча аймактарда жигердүү иштер аткарылып жаткандыгына көңүл буруу максатында Чүй облусунун Ысык-Ата районундагы жаратмандык демилгелерден кабар алдык. Чакан репортажга көңүл буралык. Ар бир аймакта социалдык жана муниципалдык жардам көрсөтүүнүн сапаттык деңгээлин көтөрүү жана жаш муундарга татыктуу билим берүү учурдун талабы. Ысык-Ата районундагы Лагвиненко айыл аймагына караштуу Ново Покровка жаңы конушунда курулуп жаткан 250 орундуу мектептин курулушу жаз алды менен бүткөрүлмөкчү. Жергиликтүү кеңештин депутаттары менен чогуу иш алып барып, жаштар комитеттери да бар, айылдын жамааты бар, квартальный комитет, айыл башчы чогуу иш алып барып, көптөгөн ийгиликтерге жетишип атабыз. Буга чейин ар бир класста окуучулардын саны 45-50 окуучуга жетип, жаңы мектептин зарылдыгын айылдыктар бир канча жылдардан бери айтып келишкен. Бул айылдарда ошол балдардын саны абдан көп. Ушул жерге мектеп салуу проблемасы абдан мындай жаралган. Анан эми өзүңүздөргө маалым болгондой эле бюджетти эле карап отура берген менен болбойт. Мына ошондой болсо да бюджетте биздин райондо бүгүнкү күндө 3 мектептин, 1 бала бакчанын курулуш иштери жүрүп жатат. Ушул жылдын аягына чейин же эмдиги жылы ал курулуштар да бүтүш керек. Анан бюджетти эле карап отура бербестен ушул фонддор аркылуу инвесторлорду издеп, мына өзүңүздөр көрүп турган ошол мектепти ушул Катар фонду аркылуу сүйлөшүү жолу менен ушул мектептин мына курулушу 4 ай мурда капсуласа башталган 220 орундуу мектеп мына бүгүнкү күндө экинчи кабатына көтөрүлүп, мына ушул март айына чейин бүтүп пайдаланууга беребиз деген чоң үмүттө турабыз. Ар бир аймактын жаратылыш шарты, географиялык абалы жана инфратүзүмдөрү ар түрдүү. Республикабыздын басымдуу бөлүгүндөгү айылдарда учурда калкты таза суу менен камсыздоо жана элдин ден соолугуна кам көрүү багытында өкмөттүк деңгээлдеги программалардын алкагында иш аткарылууда. Кээ көчөлөрдө эми труба жок болчу. Ушу арап фонду аркылуу бир көчөгө 1 км 100 м труба салдык. Анткени анан эки выход колодец салып подключение кылдык да. Закальцевали деген сөз бар экен, ошо менен кылып. Ошону суу коштук. Ошол сууга эки жаңына салдык. Быйыл ошол сууну камсыздардык. Андан тышкары дагы бир этажка бере турган насос бар. Жакын арада келет. Ошо 3 насос быйыл Кудай буйруса орнотуп суу беребиз айылга. Жаш бөбөктөрдү, наристелерге дагы ушу балдар бакчасында тарбиялануу, ошол балдар бакчалардын курулушу боюнча дагы бир канча иштер жүрүп, бул жерде дагы сырткы инвесторлордун жардамына таянып, жакынкы арада ушул жаңы балдар бакчасынын жаңы имараттарындагы балдарды кабыл алмакчы. Айылдагы совет доорунда иштеген балдар бакчасы менчиктештирилип кеткенден бери аталган айылдын наристелери башка айылда жайгашкан балдар бакчаларына барууга туура келгендигин айтышат. Айылдык жамаат биригип сырттан келген инвесторго кайрылып балдар бакчасынын зарылдыгын белгилеп, райондун жетекчилигинин аракети менен жаңы имараттын курулушу аяктаган. Балдарыбыздын баарын кантка алып барчубуз. Бизге аябай кубанычтабыз. Ушул садик ачылып, мына быйыл ишке кирет деп атат.
Бул жарлыкта инвестициялык активдүүлүккө дем берүүнүн жаңы механизмдерин колдонуу менен райондорду адистештирүүгө жана өнүктүрүүнүн жаңы таяныч борболорун түзүүгө негизделген ишкерликтин бир канча түрлөрүнө жол ачып, жергиликтүү элге жумуш орундарын түзүү зарылдыгын белгилейт. Орто жана чакан ишкерликтүү аймактарда өнүктүрүү менен ошол айылдын бюджетине кошумча киреше булактары пайда болмокчу. Bu balık çarba bizim ekonomikamızda çok salım koşucu projelerin biri desek bolot. Hazır günde memleketimiz tarafından da bu balık çarbalarına gömül burulup, koldoo olup çatat. Anı jeke işkerler özleri de sezip, hazır kuşta asatsa da tüzüştü. Bu çarbanın en ele paydalı üzeri bu göğünçü eksportka geçişte var. Буга жергиликтүү коомчулуктун жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын түздөн-түз катышуусу жана көзөмөлү менен региондук деңгээлде өнүктүрүү бюджетин түзүү максатын көздөгөн Ивановка айылынын айланасындагы жер алдынан чыккан сууларды пайдаланып, балык чарбасын өнүктүргө жергиликтүү калктын өкүлдөрү тартылышкан. Наша продукция рыбы поставляется в Российской Федерации и на местный рынок. Жер алдынан чыккан суулардын жылдык температурасы балыктын өсүп чоңоюшуна жагымдуу микроклиматты түзөт. Кышкысын суу салыштырмалуу жылуу болуп муз тоңбойт. Ал эми көлмөнү кислород менен байытуу заманбап технологиянын жардамы менен ишке ашырылат. Студиябызга министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өздөсү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттиктин өкүлү Өмүрзак Мыктыбек Жанбековичти чакырган элек. Эмне себептен ушул реформага барышынан баштасак сөздү? Бүгүн административдик бирдиктер Кыргызстанда мындай бөлүнөт да 32 шаар бар республикабызда. Анын экөө республикалык маанидеги шаарлар, билесиздер, Ош менен Бишкек. Андан сырткары 12 областтык маанидеги, 18 райондук маанидеги шаар бар. 40 район бар Кыргызстанда. Бишкек шаарынын 4 району кошпогондо 40 район бар аймактык административдик бирдик катары. 452 айылдык аймак бар айыл өкмөттөрү. Ошондой болгондон кийин мына ушул сиз айтып аткан президенттин 26 сентябрда чыккан жарлыгы бул жаңы аймактык реформанын башталышы десек болот. Мунун артынан дагы бир нече жарлыктар чыгышы мүмкүн. Министрлер кабинетинин токтомдору чыгат. Мына ушундай болгондо министрлер кабинетинен дагы 3 айлык мөөнөттө бир топ чоң милдеттер коюлду. Мунун ичинде ушул административдик аймактык реформа жүргүзүү боюнча мыйзам долбоорду иштеп чыгыш керек да. Министрлер кабинети ошол өзүнүн чечимдерин ушул жарлыкка туура келтирсин деп атат да. Ошол жарлык жарыяланганга чейинки чечимдер ушул жарлыкка тууралып кайра иштелип чыгып 3 айдын ичинде кабыл алынышы керек. Токтом болсо токтомдор өзгөртүлүп, эгер ушул жарлыкка карама каршы келген ченемдер болсо алар өзгөртүлүп, андан ары концепцияларын иштеп чыгып жол карталарын бекитиш керек. Республика боюнча эми азыр республика боюнча бул 3 айдын ичинде бул моделди түзө турган иш эмес, бул 3 айлык мөөнөт ушул уюштуруу иштерине. Уюштуруу иштери. Экономика министрлигине дагы чоң милдеттер жүктөлдү окшойтму? Ар бир ушул реформанын жүрүшү боюнча концепциясын иштеп чыгып, жол картасын түзсүн деген маселе коюлуп атат милдет. Сөзсүз түрдө бул биз финансылык биринчи кезекте экономикалык маселе. Биз мына азыр министрлер кабинети экономикалык райондоштуруу деп атпайбы? Мисалы үчүн райондорду бириктире турган болсок, же тескерисинче бөлө турган болсок дагы биз анын экономикалык жагын караш керек. Бул жанагы кластердик ыкма деп атпайбы? Кластерге байланып ошол бир аймак, бир регион, бир товар өндүрүү боюнча маселелер бар. Ошон үчүн экономикалык аймактар түзүлүш керек. Жол картасы ушуга байланыш керек. Ушуга байланыш керек сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө ал аймактык регион развития деп аймактардын өнүгүшүнүн иш планын иштеп чыккыла деген тапшырма берилип атат да. Жергиликтүү калктын жашоо шартын жакшыртуу боюнча шаарлар жана айылдык калктуу конуштар үчүн кыйла маанилүү долбоорлорду ишке ашырууга багытталган жергиликтүү коомчулуктун демилгелерин мамлекеттик субсидиялоо системасын киргизүү максатындагы жаңы милдеттер алдыбызда турат. Милдеттерди аткарууда ыраатуу саясат, жаратман эмгек жана элибиздин ынтымагы ийгиликке жеткирмекчи. Ой өзөк программасынын кийинки жумада көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.